Саламатсыздар, урматтуу радио көрмандар. Марал радиосунда биздин замандаш программасы. Аны мен Түмөнбай Абдина болуп барам. Өзүң сүргөн маалым болгондой эле, мына 8 августта мекендештер форуму болуп өттү. Анда президент Сооронбай Жээнбеков да катышып, анда ушул Кыргызстан үчүн, Кыргызстан экономикасы ошондой эле аймактар үчүн дагы азыркы учурда мигранттардын орду зор экендигин баса белгилеп, атайын алар үчүн бир платформа түзүп, атайын бир кеңеш түзүүнү, анан ал кеңеш өзүнүн ушу башкармалыгында болоорун дагы айтып, ушундай бир ою бар экендигин дагы белгиледи. Биз мына ушул теманын алкагында негизи азыркы учурда мигранттардын Кыргызстан үчүн орду кандай, аларга кандай колдоо керек, негизи алардын бир маселеси мигранттыктын күнгөй тескей жөнүндө кеп кылабыз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу Замандаш саясий партиясынын төрагасы Жеңиш Молдокбатов мырза бар. Кош келиңиз. Арыбаңыздар. Мына негизи эле ушул мигранттар дагы сиздерге бир чоочун кишилер эмес, алардын дагы маселесин ушул сиздер көтөрүп, чечкенге дагы салымыңыздар кошуп келатасыздар. Анан негизи эле азыркы учурда мигранттардын абалы кандай болуп калды мурункуга салыштырмалуу? Биринчиден бүгүнкү эфирге чакырганыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Миграция маселеси бул өтө чоң көйгөйлүү, чоң бир орду бар мамлекеттик деңгээлде карала турган маселенин бири. Мигранттардын орду салыштырмалуу мына 3 этапка алып карап жүрөбүз да. Негизи мигрант потокту карап жүрөбүз. Бул ошо эгемендүүлүктү алган 90-жылдар бир чоң агым болгон. Андан кийин 2000-жылдан 2010го чейин экинчи агым болгон. Анан 2010дон бүгүнкү күнгө чейин үчүнчү агым кетти. Эми салыштырмалуу бүгүн албетте мигранттардын, эмгек мигранттардын 90% Орусияда болгонуна байланыштуу ошол жакты көбүрөөк айтабыз. Азыр кичине оңолуп калды. Эми мына жакында эле биз да жыйын өткөнбүз. Мына кечээкү Розакын Отунбаеванын демилгеси менен көтөрүлгөн форумда дагы президент Сооронбай өзүнүн сөзү менен да айтпадыбы? Биздин эмгек мигранттар бул потенциалдуу инвесторлор деп. Демек инвесторлор деңгээлине чейин жетип калды деп айтсак болот. Эгерде башында ушу биринчи, экинчи агымдарда биздин эмгек мигранттар көчөшүп андай кара жумушка көп тартыла турган болсо, бүгүн андай жок. Бүгүн көбүн эсе кызматтык жумуштарда, тейлөө кызматында, анан жакшы бир жеке ишкерлерге да айланды. Бүгүн реалдуу мамлекеттин өзүнө инвестиция алып келебиз, иштейбиз, ата мекенди өндүрүштү көтөрөбүз деген деңгээлге жетти. Эми салыштырмалуу жакшы, жаман эмес. Түшүнүктүү. Ошол маселеге дагы кайрыла турган болсок, президент атайын бир кеңеш түзүүнү демилгеледи. Анан сиз буга кандай көз караштасыз? Анан ал кеңеш эмне иштерди алып барышы керек? Анын бир муктаждыгы канчалык азыркы күндө? Мен учурдан пайдаланып, ошо президент Сооронбайевичке да терең ыраазычылык билдирет элем. Себеби бул тарыхта биринчи жолу болду. Ушу мекендештердин, эмгек мигранттардын жыйынына ким тарабынан уюштурулбасын айырмасы жок. Ушу жыйынга президент өзү барып, ошол жерден өзүнүн сөзүн айтып, анан жакшы кеңеш жөнүндө пикирин айтты. Бул колдоого аларлык. Бул эбак эле бул бир 10 жыл мурун түзүлө турган кеңеш болчу. Биз дагы артта калдык. Эми кеңештин үстүндө өзүм да болом, өзүм да көзөмөл болом деген өтө жакшы. Ал кеңешти айтып атпайбы? Мына эмгек мигранттар потенциалдуу инвесторлор келгенге бардык шарттарды түзүп беребиз деп. Демек, президент катары ошо кеңешмеге киргизип, эмгек мигранттардын өзү мүчө кылып кабыл алып, анан алардын ой пикирин, сунушун кабыл алуу менен жакшы бир ушу ата мекенибизге пайдасы тийген иштерди чогуу ишке ашыралы деген жакшы бул саамалык. Албетте бул кеңештин артынан аткаруу бийлиги иштейт, мунун артынан тийиштүү мыйзамдар кабыл алына баштайт. Демек, парламент ишке кирет дегендей. Анан жана өзү чыгарган аймактарды өнүктүрүү боюнча жарлыгы да ишке ашат деп мен ойлойм да. Түшүнүктүү. Анан эми бир мигранттарды да анан бир маселени эки жактуу бир карап, бул кеңеш эмнелерди алып барганда дагы да эффективдүү бир жыйынтык берет. Эмнелерди бир жоопкерчиликти өзүнө алганда, же болбосо аткарууга киришкенде бир дагы да көбүрөөк жемишин берет деп ойлойсуз. Эми кеңештин азыр кандай форматта түзүлүшү ошого жараша болот. Эгерде эле президент ушу кеңешменин ичинде өзү катышып, башында өзү болом дегенде өзү туруп, анан өзү активдүү мындай катышып, ой пикирин билдирип турса, бул кеңештин иши алдыга жылат. Эми бул кеңеш дегенде кеңешме деп атайлы, мунун ичинде кандай иштер каралышы керек? Эң биринчи ушу биздин эмгек мигранттарынын реалдуу проблемалары, көйгөйлөрү ошол жактан каралышы керек, анан чечилиши керек. Ошо кеңешменин берген сунуштамалары мамлекеттик бийлик органдары тарабынан кабыл алынып турушу керек, анан оперативдүү түрдө ошолор ишке ашып турушу керек. Мисалы алганда, бүгүнкү күнү ошо укуктук жактан алсак,
болсак, ошо укук бузуулар, ошол мигранттардын укугун коргоо жагынан, ошол эле камсыздандыруу боюнча, ошол эле эмгек акылары боюнча, ошол эле пенсиялык фонд боюнча. Экинчи жагы бүгүн ошо өзү айткандай, кечээ айткандай, инвестиция жагынан алыстан башка мамлекеттерден, бөтөн жерден инвесторлорду издеп ора болбостон, эмгек мигранттарынан бутуна туруп калган жеке ишкерлерди мамлекеттин өзүнүн ата мекенине чакырып, мына ушул жерге шартын түзүп берейин, эмне жеңилдиктер керек деп, алар жеңилдиктерин сураса, тийиштүү мамлекеттик органдар ошону аткарып берсе, анан ошолорду тартыш керек. Мына ошондой иш жүрүшөт деп ойлойм. Түшүнүктүү. Анан эми бул кызыгы эмне үчүн азыркы өкмөт мындай бир аракетке барбай жатат? Же мыйзамдык актыларда кандайдыр бир тоскоолдуктар болгон үчүн дагы балким мигранттар ишкердүүлүгүн сыртта жүргүзүп жаткан болушу да мүмкүнбү? Эми эң туура маселени көтөрүп атабыз. Бүгүн ушу биздин эмгек мигранттар, биздин эле жарандар башка мамлекеттерде акчаны салып ошол жерде иш кылып атышат да. Эмнеге? Анткени ал жерде жеңилдиктер көп, ал жерде шарттар ыңгайлуу. Мисал алсак, мына биздин көптөгөн эмгек мигранттар ошол эле Орусияда, Россия Федерациясында кафеден баштап көптөгөн спорт клубка чейин ачып атышат. Ошол жерде ишкерликтүү жүргүзүп атышат да. Бизге келгенде бизде тийиштүү шарт жок болуп атпайбы? Мына бизге алып келсинчи азыр. Сиз акчаңыз менен келсеңиз, эң биринчи дегенде эле 24 органдан өтүшүңүз керек. 24 справкачы болушуңуз керек. Ар биринин эшигине киргенде ар бирөөнө бирден акча беришиңиз керек. Бай ичин окно деген жок. Экинчиден, сиз бир кандай бир кичинекей бир ишкана ачсаңыз, сизди 12ден ашык, 10дон ашык дейли текшерүү органы келип текшерет. Күнүнкүсүн күндө бул баягы жөнөкөй жалпак тил менен айтканда каныңызды бирден сорушат. Анан сиз тажайсыз, андан чыкар анан салык келет. Анан мына ошондон ишкерликти ким жүргүзөт бизде? Мына биз өкмөткө кайрылдык да, айттык да. Мына өткөн мигранттардын өзүнүн катышында жыйын болуп, резолюция кабыл алып, өкмөт башчысына бердик. Ал жерде эки гана нерсени сурадык. Фискалдык текшерүүлөрдү мораторий жүргүзүп, киргизип, жаңы ачылган ишканалардан алып салыңыз дедик. Бир. Экинчи, мына Өзбекстанда Мирзиёев киргизди. Бүгүн Грузияда салыктардын жарымы алынган, бюджети 4 эсеге көбөйүп атат. Мына Казакстан жакында НДС алабыз деп турат. Бул этап дүйнөлүк практика, бул баягы тенденция кетип баратат да. Салыктан бошотуп бериңиз дедик. Бардыгын эмес, саналуу бир тармактарды алалык. Жок, анын ордуна жанагы көмүскөдө экономиканы ишкерлерди өйдө чыгарабыз деп туруп 2%-дан 5%-га чейин көтөрүп атпайбы НДСти? Көрдүңүзбү? Мен ойлойм, бул жакта өкмөттө экономисттердин жетишпегендегиси же тийиштүү министрликтердин туура эмес иштегендегиси болуп атат да. Түшүнүктүү. Маегибизди улантсак, анан президент дагы ошол өз сөзүндө айтты. Биз ушул мекендештердин айрым маселелерин чечүүгө жетиштик деп, анын ичинде ошол мекендештердин катталууга жана патент алууга байланышкан көйгөйлөрүн жөнгө салдык деп. Азыркы учурда эми бул мигранттарды дагы түйшөлткөн кандай маселелер бар? Туура нелерге токтолушу керек? Туура айтылып атат. Мына биз ЕАЭПтин алкагына киргенде, Евразиянын ичинде 5 мамлекет барбыз да. Мына ушунун ичинде атайы кабыл алынган 5 мамлекеттин парламенттер ратификациядан өтүп, 5 мамлекеттин президенти кол койгон келишимдердин негизинде эмгек мигранттарына көптөгөн жеңилдиктер каралган. Баягы товар жүгүртүү же болбосо мигранттардын өзүнүн басып туруусу жеңилдетилген. Ошол эле иш жүргүзүүдө патент деген система кирген. Албетте Кыргызстанга көптөгөн жеңилдиктер кирди. Өкмөттүн бүгүнкү күнү эң чоң көйгөйү бул пенсиялык фондду чечип бериш керек. Биринчи, эмгек мигранттар боюнча. Анткени мына мен жана 3 потокто атабадымбы? Төмөнбай мырза, бул мындай нерседе 90-жылдан 2010-жылга чейин 2 потокто эсептей турган болсок, эң биринчи сыртка чыккан көбүн мына Россияга кеткен мигранттар азыр пенсия учуруна келип калды. Мына 5-6 жылдан кийин массалык түрдө пенсияга чыгуу жашына келет. Мына ошондо булар чоң маселе жаралат. Биздин мамлекет, биздин өкмөт үчүн пенсия деген. Мына азыртан ошону тездетип пенсиялык фондду алдыга жылдырыш керек. Ал азыр сүйлөшүүлөр жүрдү, акыркы 2 жылдан бери активдүү. Биякта оорчулуктар бар, 5 мамлекеттин премьер-министрлери 5 мамлекеттин кызыкчылыгын бири-бирине тартат. Ошондо акыркы азыр премьер-министрлердин сүйлөшүүсү негизинде анан кол коюусу калды. Мен ишенип турам, ушу жылдын аягына чейин бир жакынкы айларда кол коюлушу керек. Экинчи, бул камсыздандыруу. Мына өзүңүз деле күбө болуп жүрсөңүз керек, азыр сөөктөрдүн келген абдан көбөйүп атат, өлүмдөр. Өзгөчө мына Орусиядан күнүнө 1ден 2ден сөөк чыгып, анан социалдык түйүндөрдө тилекке каршы биздин ошо жарандарыбыз, замандаш мекендештер издеп атат тыйындычы. Мына ошондой нерседен арылтыш үчүн бизди чыгып аткан мигранттарды, жарандарды ошо камсыздандырыш керек. Ал эмнеге алып келет? Келечекте сыртка чыккан биздин эмгек мигранттар өзүнүн ден соолугуна бир жапатып чексе, жана камсыздандырып
камсыздандыруу компаниясы камсыздайт. Эгерде капысынан каза болуп кала турган болсо, бюджеттен бир тыйын албастан, бирөөдөн тыйын сурабастан ошо компания алып келип берет. Мына ушундай нерселер менен маселени жаап койсо болот. Мамлекеттик деңгээлде азыр жанагы башында козгогондой бутуна туруп калган жеке ишкерлер келебиз деп аткан акчаны салалчы шарт түзүп бергиле деп аткандарга өкмөт тез аранын ичинде маселени карап чечип бериш керек. Бул жеңилдиктерди карап бериш керек. Эң чоң көйгөйлүү маселе өкмөттүк азыр ушул. Мына фискалдык текшерүүлөрдү алып, тийиштүү тармактарга жеңилдиктер карап берсе салык жагынан азыр көптөгөн акча келет. Анткени туура айтпадыңызбы? Биздин абдан чоң бир ишкерлер бар азыр. Сыртка акчаларын салып атат. Бүтүн мамлекетте салык иретинде калып атат. Ал жердин жарандарын жумушка алып атышат. Ошону бизге деле салсак болот да. Түшүнүктүү. Анан эми кызыгы бул өзүңүз дагы 3 этапка бөлүп айтып атасыз. Миграция Кыргызстан үчүн бүгүн эле пайда болгон маселе эмес. Анан эмне үчүн өкмөт бул нерселерди бир көңүл кошуп мамиле кылгандай аракет кылып койгон? Эми муну мен бир мындай деп жооп берүүгө аракет кылайын. Биринчиден, жалпы миграция багытында тескей турган бизде министрлик жок тилекке каршы. Мына кандай мамлекет болбосун, ал ошо өкмөттүк программасын же парламентке киргизип атканда, курамын бекитип атканда, ошол жерде өзүнчө бир тармактарды кеңири карайт да. Ошол эле Кыргызстанда 3 негизги тармак бар өнүгө турган. Мен эмнеге алып келатам түшүнөсүз азыр. Бул гидроэнергетика. Ошол боюнча мына Министерство энергетики деген мурун бар болчу. Экинчи бизде айыл чарба, мына Министерство сельского хозяйства деген бар. Эң чоң дагы бир багыт бул миграция. Анткени 6 миллион эл болсо, ошонун 3/4 бири азыр сыртта жүрөт. Мына 1 миллиондон ашыгы. Бейрасмий, расмий 800 миң деп жүрөт. Мына демек, жалпы элдин санынын 4/1 сыртта жүргөндөн кийин бул сөзсүз түрдө министрлик статусу берилиши керек болчу. Бизде мындайда бир жылы министрлик болот, бир жылы агенттик болот, бир жылы департамент болот, анан кызмат болуп калат. Мына бүгүн кызмат. Буларда же статус жок, же сүйлөшө алышпайт, же бюджети жок. Мына бүгүн миграциялык кызматта жалпы штатында 44 гана кызматкер иштейт. Орусияда 4 гана кызматкери бар. Эмнеге жетишет? Эч нерсеге жетишпейт. Бюджеттин карап көрсөңүз, бир калп айтпасам 20 миллиондон ашпайт. Ошол эле кезде билим берүү министрлигине кызматкерлеринин сыртка чыгышы 2017 жылы 40 миллион сомдо түзгөн. Каякта адилеттүүлүк деген маселе да. Ошон үчүн мен айтам, миграция боюнча өкмөттүн көңүл бурбагандагысы, бул ушу миграция боюнча тереңирээк кирип, анын маанисин, маңызын түшүнбөй аткандагысы болуп атат да. Анан биз айтып атпайбызбы, ушу мигранттарды кантип алып келебиз кайра депчи. Ал мигранттар кайра келбейт. Эгерде мамлекетте тийиштүү шарттар түзүлбөсө, биз жөн эле алып келишибиз керек деген ураанды чакырып койгону менен маселе чечилбейт. Бул эң биринчи өкмөттүн милдети. Буяка тийиштүү мигранттардын кайтып келгенине тийиштүү шарттар түзүп беришибиз керек. Кош жарандуулук боюнча эсиңизде болуш керек, 2015 жылы парламентке келаткан көптөгөн партиялар убада беришкен. Биз мигранттарга кош жарандуулук алып беребиз деп. Бул дагы өтө кылдаттык менен карала турган маселе да. Аны азыр бир партиядан сураңызчы, бирөө да эсинде жок. Көрдүңүзбү? Мигранттарды, миграцияны саясий курал гана катары колдонуп келишет да көп саясий күчтөр. Ал эми өкмөт эмнегедир мен түшүнбөйм. Муну бир сырт көңүлүнө калтырып койгондой. Хотя эгерде жакшы көңүл бура турган болсо, экономикага эң чоң салым кошуп аткан ошо эмгек мигранттары. Мен далилдеп айтып берейин. 2017 жылда алалы барды салыштырмалуу жылы менен 2017 жылы 7 миллиард 432 болуш керек эле, 7,5 миллиард доллар бул ВВПны түзгөн ички дүң продукцияны. Ошонун 34,5% бул эмгек мигранттарынан жабылган. Башка айтканда 2,5 миллиард доллар эмгек мигранттарынан келген. Анын ичинен 90% Орусиядан которулган. Демек, биздин ички дүң продукцияны кармап аткандан кийин экономиканын 3/1 бөлүгүн мигранттар кармап келатат да. Демек, бул мигранттарга эч нерсе кереги жок бизден, өкмөттөн. Болгону шарт гана түзүп берсин, болду. Бул иммигранттар өкмөттөн же бийликтен менин үйүмдү куруп бер, мага машина алып бер, мен жумуш таап бер деген эч ким сурабайт. Болгону айтып атышат, укугубузду коргоп бергиле, тийиштүү шарт түзүп бергиле, калган өзүбүз кылабыз деген шартта. Укук коргоо маселесин да белгилеп калдыңыз. Чындыгында эле мисалы көпчүлүк эле мигранттар бул жактан ошол жогорку окуу жайды бүтпөй туруп эле кеткендер дагы көп. Бүтсө дагы бул жакта жумуш жоктугуна байланыштуу кеткендер. Балким өзүнүн укугун толук кандуу билбегендер дагы көп чыгышы мүмкүн. Албетте. Анан ошон үчүн эми мигранттарга укук маселеси аягында маанилүү, өкмөт бул жагында бул
маселени канчалык жолго койгон? Эми ачыгын айтканда өкмөт бул жагын жолго кое албайт. Себеби бул агым баягы тынымсыз жүрөт да. Эгерде мисалы азыр өкмөттүн мен айткандай миграциялык кызматын алалы, ушу миграция иштеп аткан 44 кызматкери болсо, анын 4-өө Россияда болсо, калгандары бир биякта бир 30-дай бар болуш керек Бишкекте. Алар жетишпейт да. Күнүмкүсүн күндө 2-3 самолет учуп турат Москвага жана башка шаарларга. Күнүмкүсү күндө кирип чыгып атат мигранттар. Анын баарына жетишпейт. Сен билимиң барбы, жокпу, эмне кыласың деп. Бул тынымсыз жүрүп турган агым. Эми азыр эмне кылыш керек? Биз айтып атабыз да, ушу миграциялык кызмат тийиштүү тараптар менен келишимдерге барыш керек. Мисалы, жетишпейт атабыз, кызматкер жетишпейт, бюджет жетишпейт деген ордуна Москванын өзүндө эле 14 диаспора бар, 24 уюм бар. Ошолор менен биргеликте кызматка чакырыш керек. Россияда канча деген шаар бар, Казакстанда канча деген шаар бар. Мына азыр эң чоң агымдар бизде мигранттардын саны менен бул Россияда, Казакстанда, Туркияда. Мына ошолор менен иштеп аткан биздин активдүү диаспоралар бар. Алар менен иштеш керек. Мына биз жакында Кудай кааласа келишим түзүп атабыз. Нарын мамлекеттик университети менен Замандаш фондусу, анан Московский институт экономика, Москвадагы экономика институту менен келишим кандай? Алар айтып атат, биз айтып атабыз да, биздин ушу сиз айткандай мигранттар ушу жогорку окуу билими жок эле чыгып кетип атат, анан тияктан кыйналып атат. Кийин иштеп туруп келгенден кийин же билими жок, же иши жок калып атышат. Алар иштей берсин, бирок дистанттык окуу менен жогорку баягы билими бар деп статус берели деп макулдашып атабыз. Анан Кудай кааласа партиянын атынан азыр бюджеттик орундар бөлөбүз. Баштапкы этабында 5 орун деп атабыз, калгандарын кабыл алышат. Эми жерде кызыгы мындай болуп атат да. Эгерде биздин эмгек мигрант бул Москва шаарына эле азырынча тийиштүү ушул окуу жайга тапшыра турган болсо, ал 4 жылдык окуу визасын алат. Демек азыркы сатып алып аткан 3 айда бирден жана жумушка каттоону сатып алып атышат, регистрацияны. Ал бир 5,000–5,5 миң рубль. Биз айтып атабыз, сен 25 миң сом төлөйсүң контракт. 5 бюджеттик орун бизден 25 миң сом төлөйсүң, 4 жыл окуйсуң дагы, сен иштей бересиң дистанттык окуу. Ошол жерден кааласаң бияка келип зачетуңду тапшырасың, кааласаң Москвадагы институттан тапшыра бересиң. 4 жылдан кийин сен акчалуу да болосуң, сен дипломдуу да болосуң деп. Эң жакшы шарт. Анан 4 жылга 25 миң берсе, 4 жылга жанагы окуу визасын алып атат. Демек, ар бир 3 ай сайын бул 5 миң рубльдан коротуп, регистрациялык каттоону сатып алган кажети жок болуп калат. Кудай кааласа мына жакында СМИни чакырабыз, ошол аркылуу жалпыга маалымат беребиз да. Түшүнүктүү. Анан дагы бир жарандык маселесинде дагы токтолбосок болбойт. Ушул Орусиянын жарандыгын алсак, ал жакта шарт дагы жакшы болот экен, биздин коопсуздук дагы жакшы болот экен деп, ал жактын бир жарандыгын алып кеткендер көп. Анан бул тенденция кийин бизге коркунуч жаратпайбы, балким эгер өсүп кете турган болсо? Эзер кандай карашыбыз керек? Канчалык олуттуу маселе бул? Эми муну дагы бир эки жагынан караш керек. Эми сиз айткандай Россиянын жарандыгын же бир башка мамлекеттин жарандыгын бекеринен жөн жерден албайт да. Албетте кыйналгандан улам. Анан мисалы Россиянын жарандыгын алсаң, эч кандай баягы кыйналышсыз иштейсиң, эч бир мындай каттоодон өтпөйсүң, кайра текшерилбейсиң деген маселе бар да. Укуктук жактан сени ошо Россиянын мыйзамы коргоп турат дегенде, ошол себептен алып атышат да, жөн жерден эмес. Экинчиден, көп жыл жашап калган, иштеп калган, ошакта отурукташып калгандар, анан ошол жерден ишин ачып алгандар, ошол жерден квартира алып, ошол жерден жашап, анан жашоосун улантам дегендер алып атат да. Эми албетте бул биздин ар бир мамлекеттен чыккан жаран биз үчүн чоң трагедия болуш керек. Ар бир биздин жарандарыбыз сырттан бөтөн жерден каза болсо, бул биз үчүн чоң трагедия болуш керек. Анан тилекке каршы кээ бир чиновниктер айтып атпайбы, биз мына жүүк экибиз үчүн төлөп атабыз, алар үчүн алып келип атабыз, биз жалгыз мамлекет бизде. Бул уят нерсе да. Муну реклама кылбаш керек, себеби ар бир жараныбыздын чыгып кеткени бул чоң бул коркунуч. Эми муну биз өтө чоң трагедия кылбашыбыз керек. Мунун да жакшы дагы жери бар. Айтор ушу кыргыздар башка мамлекеттерге да отурукташып, ошол жерден маданиятыбызды сиңирип, ошол жерден кыргыздарга өзүлөр жардам берип турган жакшы. Эмнеси менен анткени азыр көп учур бар ошол эле Россияда. Россиянын жарандыгын алгандар өзүлөрүнүн үйлөрүнө биздин Кыргызстан жараны менен жүргөн мекендештер каттап коюшат, жардам беришет да. Укуктук жактан жардам бергени жеңилирээк болот. Жумуш таап бергени жеңилдик болот. Анан эми мен ишенем, бара-бара акырында
бардығын тартып чыгарсак болот. Түшүнүктүү. Уктурулантабыз, урматтуу радио көрөрмандар, сиздер биздин замандаш программасын угуп жатасыздар. Биз бүгүнкү чыгарылышыбызда миграция маселеси жөнүндө кеп кылабыз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу замандаш партиясынын төрагасы Жеңиш Молдокманов мырза бар. Жеңиш мырза, маегибизди улантсак, анан негизи эле мына ушул укуктук жагына дагы токтолдук, анан жарандыкка дагы токтолдук. Буга чейин дагы өзүңүз сөзүңүздү белгиледиңиз, чындыгында эле шайлоонун учурунда кош жарандуулук аябаганда бир чоң мындай айтканда реклама болгон, жарнама болгон десек дагы болот. Анан бул кош жарандуулук бир гана Кыргызстандын чечими менен оңой менен ишке ашпаган демилге. Анан кантип ашырабыз? Анан негизи эле бул иш ашканга бизге кандай приоритеттерди алып келет? Эми азыр мен сизге мындай деп жооп берет элем да, кош жарандуулук боюнча эгер жалпы азыр ушул жерден сизге керек, анан кереги жок деп айтсак, анда мен чынында эле бир четинен эл душманы болуп калышым мүмкүн, экинчи четинен мен өзүмдүн коллегалар ушу саясатчыларга каршы болушум мүмкүн. Эми бул позиция өтө мындай, бул мындай бир кылдаат карай турган маселе. Эмнеге мен түшүндүрүп берейин. Эгерде сиз экөөбүз ушул жерде туруп кош жарандуулук бардыгына бирдей керек деп турган болсок, анда бир жеринен жаңылган болобуз. Эмнесинен? Бул биздин жалпы жарандарга керек нерсе. Өтө азыр пайда алып келе турган нерсе, жеңилдиктерди карай турган нерсе да. Ошол эле учурда мамлекеттин коопсуздугу деген бар. Эгерде кош жарандуулукту жалпы түрүнөн керек деп турабыз, кабыл алып кое турган болсок, мисалы сиз экөөбүздүн колубуздан келип, анда эртеңки күнү мамлекеттик кызмат деген бар. Мамлекеттик кызматка өзүнчө жоболор каралган. Кош жарандуулук менен келген болбойт. Жанагы купуя сыр катылган мамлекеттик чоң мекемелер бар. А жерге кош жарандуулук болбойт дегендер бар. Алны өзүнчө карап чыгышыбыз керек. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн мен айтам да, кош жарандуулук жөнүндө кеп кылганда өтө кылдаттык менен мамиле кылышыбыз керек. Азыр мисалы мына көп чыгып атпайбы парламент эле акыркы жылдарда 4 жаңылбасам 3-4 чыктыбы депутат болуп жүрүп башка мамлекетте жаран болуп жүргөндөр. Демек биз биле албайт экенбиз да бүгүн. Азыр мисалы сиз экөөбүз партияга катарыбызга бир 2-3 депутатты кошсок, 2-3 депутаттын каяк жакта жараны бар экенин сиз билбейсиз да. Мүмкүн бир паспорттун бир чөнтөгүнө отат, бир паспорт менен келет дегендей. Анан эртең мындай парламентте отурган депутаттардын маселе чыгып калат. Ошон үчүн кош жарандуулук боюнча мен айтам да, биринчи бул эл өкүлдөрүнүн катышында, эмгек мигранттарынын катышында, чоң эксперттердин катышында, эл аралык эксперттердин катышында, анан биздин чоң күч органдарынын катышында. Эң бул биринчи ГКНБ тиги улуттук коопсуздук комитетинин катышында болуш керек. Анткени ал жерде жалпы мамлекеттик коопсуздук каралат. Ошолордун катышында бул чоң талкуу болуш керек, анан талаш тартыш болуш керек, анан бир чечимге келишибиз керек. Азырынча мен сизге так айтсам туура эмес болуп калат. Мен айтам, жалпы биздин эмгек мигранттар үчүн, жарандар үчүн бул аба суудай керек нерсе. Бирок мамлекеттин коопсуздугу үчүн муну талкуулай турган нерсе. Түшүнүктүү. Демек эки жактуу кароого дагы жанагы кечиресиз, жана парламенттик шайлоолордун же болбосо кандай бир шайлоолордун алдында алып туруп мен мигранттарга кош жарандуулук берем дегендер, бул ошолор демек бул жалган айткандар да. Анткени кош жарандуулукту сиз айткандай бир эле мамлекеттин чечими менен кабыл ала албайбыз. Эгерде ошол эле казактар менен же орустар же болбосо түрктөр менен кош жарандуулук карай турган болсок, сөзсүз түрдө 2-3 мамлекеттин кошулушунда анан чоң талкуу жүрөт. Алар макул болбой койсо кантип беребиз? Түшүнүктүү. Маегибизди улантсак, андан кийин эми ошол эле улай биз мигранттарды алып келебиз деген дагы убадалар көп айтылган. Анан негизи эле бир аларды алып келүү менен алып келүүгө бир мамлекет же өкмөт кызыктар болушу керекпи? Дегим келген, анан алып келгенден кийин аларга ал жакта да шарт түзүп берүү керек. Мажбурлап алып келүү менен иш бүтпөйт. Анан бул үчүн дагы кадимки бир чоң стратегия керекпи? Кандай иштер жүрүшү керек деп ойлойсуз? Баракелде. Мындайда мигранттарды кош жарандуулук беребиз, мигранттарды алып келебиз, анан жана завод салабыз, анан бала бакча курабыз деген ураандар бул карандай калп деп эсептешибиз керек. Эмнеге? Анткени биз кантип мигранттарды алып келебиз? Мына элестетиңизчи, өзүңүз элестетсеңиз, бүгүн Кыргызстанда 6 миллион эл бар. Мен жөнөкөй эсеп санап берейин. Анын ичинен болжолду мен эмелерин айтпайын, 600 000 пенсионер бар, 120 000 майып бар, 74 000 мугалим бар, 12 000 милиция кызматкери бар, 12 000 аскерлер бар. Анын ичинен баягы экономикалык активдүү деп коет, 1,5 миллион киши бар. Анын ичинен 1 миллиондон ашык эмгек мигранттар бар. Ош эми иштеп аткан адамдардын саны бул ашып кетсе 250 000 экенбиз да. Эми ошонун 1 миллиону сыртка кетип калса, анын бир 500 000 эле эсептеңизчи, кантип Кыргызстанга алып келесиз? Эгерде 500 000 алып келсеңиз, иштеп аткан 250 000 жумушун дагы көбөйтүп беришиз керек экен да. Же жумуш орду жок болсо, же завод жок болсо, же ишканалар жок болсо, эмгек мигранттарды алып келип каяка батырабыз? Кантип иштетебиз? Эң биринчи ушул маселени айтышыбыз керек да. Анан жөн эле алып келебиз деген бул курулай сөз. Өкмөттүн жана бийликтин
эң биринчи кыла турган эмнеси? Бул өкмөттүн түздөн-түз милдети. Мен айткандай эле бул эмгек мигранттарынын келгенге болгон шартын түзүп бериш керек. Алар айтып атат, бизге жумуш бербей эле койгулачы деп атат. Биз өзүбүз багабыз деп атат. Мына азыркы этапта жана башында айтпадыңызбы, эмне айырмасы бар мурунку менен азыркы мигранттардын деп. Алар айтып атат, бизге эч нерсенин кереги жок, болгон шарт түзүп бергиле деп атат. Анткени көп жылдан бери иштеп жүрүп акча чогулткандар да бар да. Эми көбүн эсе мигранттардын бир 70-80% кыйналып иштеп жүргөндөр бүгүн кредитин жаап жүргөндөр бар. Мына ошолорго өкмөт жакшы көңүл буруш керек дагы. Мамлекеттин ичинде ошо келип жашап иштегенге шарт түзүп бериш керек. Мисалы, өкмөттүн милдети, ана жана шайлоолордо бараткан партиялардын милдети завод куруш эмес. Бир дагы партия, бир дагы өкмөт завод кура албайт. Болгон алар завод курулушуна шарт түзүп бериш керек. Мына ошол эле алып кетпейм Арменияны. Пашинян эмне кылып атат да? Айтып атат, мына инвестицияны алып келем дейсиңби? Пожалуйста, кел, сага бүт болгон жеңилдиктерди берем деп атат. Сен эч кыйналбайсың деп атат. Катталасың бир жерден, салык төкпөйсүң, сен текшербейсиз, иште 3 жылдан 5 жылга чейин. Андан кийин салыгың төгөсүң да, ана мамлекет тарабынан көзөмөлгө алынасың деп атат. Бул ага чейин бутуңа турганга чейин мамлекет жардам гана беребиз деп атат. Мына ушундай шартты түзүп бериш керек. Ошондо биздин эмгек мигранттар келет. Мына мындан 2-3 жыл мурун ким гана келбесин өкмөткө, ким гана келбесин парламентке төш кагып биз үнүбүз катуу чыгарып айтчу элек. Жеңил өнөр жайы же тикмет тармагы бизде өтө жакшы алдыда кетип баратабыз да. Бүгүн чынын айтканда Өзбекстанга калдырып атабыз да. Эмнеге? Анткени мамлекеттик деңгээлде көңүл бурулуп атат. Мына биз президент Сооронбай Шариповичке ошо мигранттардын жыйыны бүтүп кабыл алаардын алдында Туркия менен сүйлөштүк. Ошо Өзбекстанга жанагы тикме фабриканы алып барып коюп берген фирма менен, компания менен. Алар айтып атат, бизге дейт өкмөт дейт. Ошо Өзбекстандын өкмөтү өзү чыгып, өзү шарттарды коюп, өзү жана спецификаны берип, эсептерди берди дагы, ана биз алып барып коюп койдук дейт. Көрдүңүзбү? Өкмөт ишкерлердин ордуна, ишкерлер чогултканда талабын уккан, шартын карагандагы өзү алып барып коюп берди да. Ана айтты, ишкерлер эми иштегиле деп койду. Алар азыр бүт болгон рынокто алып атат. Мына бизде ошондой болуш керек да. Түшүнүктүү. Анан ишкерлерди түйшүлткөн дагы бир маселе бул коррупция маселеси. Себеп дегенде, мына ушу бул жактагы текшерүүчү органдарда, аларды тескөөчү мамлекеттик мекемелердеги ушул башаламандыктар аларды түйшүлтөт. Анан бул дагы бир системалуу карала турган маселе болсо керек. Мен ошо коррупция боюнча системди бир эле мисал айтып берейинби? Азыркы учурда болуп аткан Кара Балта шаарынын мэри маселеси көтөрүлүп атат. Ошо биздин партиянын тиякты өкүлчүлүгү тарабынан. Эми ал жерде мындайда Кара Балта шаары бир болжолду 50.000 жашоочусу менен ошол чоң килейген мурун промышленный шаар болчу эле да, бүгүнкү күнү айылдын кейпиндей болуп калды. Озеленение жок, кыскасы шаар каралбай калды. Эми ал жерде эмнеге дебеспи? Эмнеге дегенде жылда тендер өткөрүлөт. Жана жашылдандыруу боюнча, суу алып келүү боюнча, теге свет киргизүү боюнча жана башка. Ушунун бардыгына бир компания жооп берет экен, Техпроект деген. Бул аффилированный мэр менен аффилированный болгон фирма. Көрдүңүзбү? Мына ошол Техпроект эле тендерден утуп берет. Антимонополия каякты карап отурат, АКС каякты карап отурат, прокуратура каякты карап отурат. Прокуратура тарабынан ушул эле фирмага иш козголот, ар бир тендер боюнча. Анан кайра эле ал иш жабылат, кайра эле ушул утуп берет. Анан эң кызыгы тендер өтөт. Мен азыр так айта албайт атам, эсим жок. Озеленение болуш керек эле. Тендер өткөрүлөт, башка фирма утат. Конверт ачылат, протокол ачылат. Бир кезде карап туруп эле тиги министерствонун сайтында, порталында Техпроекттин жеңип чыкты деп аты чыгып атат. Башка осо утуп атат, мунуку чыгып калып атат. Мына коррупция, көрдүңүзбү? Анан ким келет, кайсы инвестор келет бизге? Мисалы, Грузияда туризм деп атпайбыз бизде. Грузияда целый министерство бар, департамент туризма. А жерде премьер-министр өзү карайт. Анан мүмкүн көргөндөрсүз, мына былтыр 2017 жылы 6 миллиончу турист деп премьер-министр өзү тозуп алып, өзү келип ужинга чакырып туристти, анан өзү сыйлап туруп узатат. Ал турист барат да дүйнөгө таратып атат. Мына мени Грузиянын өзүнүн премьер-министри тозуп алды 6 миллиончу турист деп. Көрдүңүзбү? Ар бир тармактын деңгээли кайсы деңгээлге чыккан. Бизде туризм департаменти бар. Бюджети 7 миллион. Андан башка бөлүнбөйт. Башкача эмне кылат? Элементарно сайт чыгара албай атат да. Коррупция деп атабыз. Коррупция деген бизде тамырлашып кеткен да.
тилекке каршы. Мына бүгүн президенттин указы менен камалып атат, биягынан жеп атат, биягынан камалып атат, биягынан желип атат. Айта берсе сөз көп. Ошон үчүн өкмөттүн түздөн түз милдети эң биринчи өкмөт жөнүндө мыйзамда, жоболордо каралган бул коррупция менен күрөшүү, алдын алуу. Эң биринчи булар коррупцияны жоймоюнча бир дагы инвестор келбейт. Мигранттар эмнеден чочуйт? Алар ачык эле айтып атпайбы? Кыргызстанга келип жумушка кирели десек, биз билебиз дейт, тааныш-тунуш аркылуу кирет, биз кире албайбыз дейт. Эгерде кандайдыр бир иш кылалы десек, биз билебиз дейт, бизден бир гана акча сурайт, болгону тааныштардын эле иштери жүрүшөт дейт. Бүгүн өкмөттүн алдында 100 компания бар. 100 компания бар. Бул бардык өкмөт баштарынан өтүп келген 100 компания эмне дебейсизби? Алар атайын өкмөттүн токтому менен бүт болгон жеңилдиктерди алган компаниялар. Ал бүт чиновниктердин чоңдордун компаниялары. Мына парламент ошолорду ачыкка чыгарыш керек. Эмне үчүн бул чиновниктин компаниясы жеңилдик алынган? Эмне үчүн мына эки карапайым же эмгек мигрантыныкы же жөнөкөй бир бизнесмендин ишканасы каралбайт? Мына ушундай адилетсиздик нерсе бар. Бул коррупция. Түшүнүктүү. Анан эми бул процесс эгер бир жактуу чечилип, анан ушу мигранттар эми келгиле, биз силерге шарт түзүп бердик деп бир деңгээлге келе турган болсо өкмөттүн иши. Аларды инвестор катары чакырып, кайсыл бир тармактарга инвестиция салганда дагы башка мигранттардын келүүсүнө дагы жол ачылып, анан негизирээк бир жемиштүү болот деп ойлойсуз. Албетте, мына президент өз Соромошевич өтө жакшы демилгени көтөрдү, айтты, мен кеңешме түзөм деди. Ал кеңеш топ түзүлө турган болсо, өзү көзөмөлдөй турган болсо, эмгек мигранттары, жанагы ишкерлер, потенциалдуу инвесторлор кириши керек. Алар кирет, анан өзлөрү сунуш кылат. Мына биз муну алып келели деп атабыз, монча сумма менен кирели деп атабыз, баланча ишкана ачалы деп атабыз. Жеңилдиктер карап бергиле дейт. Ошого жараша президент тапшырма берет, өкмөт аткарыш керек. Мунун баардыгын аткара турган өкмөткө келип такалат. Аткаруу бийлиги так аткарып берип койсо, эмгек мигранттарга жеңилдиктер каралат. Бара-бара биздин азыр дагы эмне айырмасы бар? Эмгек мигранттар мурунка караганда көп билим алып калгандар бар. Көп жакшы чоң компанияларда иштегендер бар. Тыйын чогултуп, жеке ишкер болуп бутуна туруп калгандар бар. Мына алар тажрыйба да бар, билим да бар, башка эл маданиятын дагы алышты да, мына ошолорго келип анан мамлекетти көтөргөнгө чоң салым кошуп берет. Анткени 1 миллион эмгек мигрант сыртта жүрүшү бул өтө чоң рычаг. Муну биз бир чети трагедия деп карасак, экинчи чети муну биз мамлекетти көтөрүүнүн бир багыты деп эсептешибиз керек да. Мына ошондой көз карашта өкмөт көңүл бурса, экономикага чоң салым кошот. Түшүнүктүү. Анан бир коомчулукта ушул кыргыздын жаш кыздары барып, анан зордук зомбулук көрүп атат, ошон үчүн кайсы бир жашка чейин алардын чыгышына тыюу салыш керек дегендей дагы бир демилгелер көтөрүлдү коомдук жарандык активисттер тарабынан. Анан негизи бул демилге канчалык суу кечет? Эми бул коомдук жаран тарабынан дагы көтөрүлгөн, бул 5-чи чакырылыштан жаңылбасам тиги Ыргал Кадыралиева тарабынан дагы көтөрүлгөн депутат кезинде. Бирок өтпөй калбады эле. Бул эми адамдын укугун ала турган болсок, бизде билесиздер, демократия адам абдан күчүндө. Азыр бир туура эмес нерсе кылып койсоң дароо ачыктап чыгышат. Адамдык укуктук жактан алып, демократиялык жактан алганда албетте бул туура эмес болуп эсептелинет, чектөө болуп эсептелинет. Анан биз тыюу сала албайт экенбиз негизи. Анткени мындай да, азыр эл менен мамлекеттик бийлик бөлүнүп калганда, анан элдин баласы деле айтат да, эгерде өкмөт мага эч нерсе кылбаса, мага тыйбай эле койчу дейт да. Тыйып салып эмне кыла аласың? Колуңан да келбейт дегендей таризде да. Анан өкмөт сөзсүз түрдө муну тыя албайт. Эгерде өкмөт тараптан, бийлик тарабынан ошо эмгек мигранттарына, биздин жарандарга чоң жардам көрсөтүлө турган болсо, анда тыюу бир кандайдыр мыйзамдар кабыл алса болот. Колдон келсе тыюуну салып койбош керек. Колдон келсе алдын алуу иштерин жүргүзүш керек. А мен сиз менен толук кошулам. Кыздардын укугу боюнча да, сыртка чыкканда абдан баягы зордуктоолор көп болуп атат, мазактоолор көп болуп атат. Мына өзгөчө Туркияга кеткен биздин жаш кыздарыбыз көбүн эсе сойку болуп иштеп атат, эми ачыктап айтканда да. Буга ким күнөөлүү? Буга биз эркектер күнөөлүүбүз. Эркектер күнөөлүүбүз. Анткени Кыргызстанда туруп эркектер кыздарды бага албагандыктан кыздарыбыз аргасынан сыртка барып, анан жанагындай ишке барып атышат да. Ошон үчүн эркектер да намыска келишибиз керек деп эсептейм. Баардыгын эле өкмөткө, бийликке шылтай берген болбойт. Мына илгери билесиз да, баягы кыздын 40 чачуулу деп, анан кыздын өзүнүн орду болгон, эркектин өзүнүн орду болгон, кыш кыштай, кыз кыздай болсун деген сөздөр бекерден чыккан эмес. Азыр эми
кабатташтыруу эгемендүүлүктү алгандан баштап ошо эгемендүүлүктөн улам баягы коммерциализация башталды, өзүмдүк деген система кирди. Ошондон улам анан биз мурунку баалуулуктарды жогото баштадык. Эркектик сапаттар кете баштады. Мен мүмкүн эркектер көрүп аткан жаман көрөр, бирок чынында эле ошондой. Ошондон улам анан кыздар дагы бизде сөзсүз түрдө өзүн бошото баштады. Мына бүгүн айтыңызчы, кафеге барсаңыз, баягы коомдук жайларда өзүнчө кыздар отуруп ичип атканын көрөсүз, эркектер өзүнчө отуруп ичип атканын көрөсүз. Туурабы? Мурун андай болгон эмес да. Демек бул кандайдыр бир деңгээлде руханий жактан да биз мындай бир кертилип аткан учурубуз да. Ошон үчүн биз дагы өзүбүздүн сапатыбызды жоготпош керек. Түшүнүктүү. Анан миграциядагы маселелер жөнүндө дагы кеп кылдык. Эгер өкмөт бага дагы эч кандай реакция кылбай бул жол, бул азыркы абал ушул бойдон улана турган болсо, алдыда кандай коркунучтарды күтсөк болот? Эгерде ушул бойдон эле уланып кете берсе, өкмөт айткандарды укпаса, өкмөт сурангандарды кылбаса, эмгек мигранттардын үнү жетпесе, биздин эмгек мигранттар реалдуу инвесторлор деген көз карашта каралбаса, эгерде мен жана атагандай 1 миллион жүргөн сырттагы биздин эмгек мигранттар экономиканы көтөрө турган чоң рычаг катары көрүлбөсө, анда бара-бара биз жанагындай жаранды башка мамлекеттин жарандыгын алган биздин баягы эмгек мигранттарына дуушар болобуз. Бир экинчиден бул агым дагы уланып кете берет. Себеби ушундай темпте кете бере турган болсо, бизде жумуш орду түзүлбөйт да, каяктан түзүлөт, шарт түзүлбөсө, демек жумуш издеп аргасынан чыгып кеткендер көп болот. Мен эми азыр ишенип турам, Кудай кааласа, мына президент дагы демилгелер көтөрүп атат. Бул биринчи болуп атат, форумга өзү президент катары катышып, анан жакшы кеңеш топ түзүп атат. Мына ошону азыр күчтөндүп, аткаруу бийлигине берсе, аткаруу бийлигин оперативдүү иштеш керек. Талапты коюш керек. Биз да талапты койгонду, сураганды, анан сунуш бергенди да үйрөнүшүбүз керек. Мына азыр бизде сунуштамалар жазып атабыз, айтып атабыз, поэтапно кайсы иштер кылыш керек, кандай кылыш керек деп. Кудай кааласа, биз ошо көтөрүп аткан жана мен айткан камсыздандыруу боюнча, жүк 200 боюнча, пенсиялык фонд боюнча, дей койчу көп ошо инвестиция боюнча, жеңилдиктер боюнча, фискалдык боюнча, салык боюнча, бардыгы боюнча сунуштарды жазып киргиздик. Сентябрдан баштап парламенттин каникулу бүтөт, анан парламенттен да сөз беришти, комитеттерде каралат. Азыр мына 2 мыйзам иштелип чыкканы калды, Кудай буйрса. Өкмөттүн да токтомдору чыгып берсе, көптөгөн иштер алдыга жылат деп ишенип турабыз. Түшүнүктүү. Жеңиш мырза, убактыбыз да чектелип барат. Акыркы суроом болсун, сизден бир кеңеш катары, сунуш катары дагы. Анан негизи бул ишке кирише турган болсо, эгер мигранттар, биздин ошол мекендештер реалдуу инвестор болуп берсейин, анан кийин ал жактагылардын укугу корголсун деген бир позицияны өкмөт да кармана турган болсо, кайсы кадамдан башталышы керек? Этап кандай жүрүшү керек? Эң биринчи этап жана президент атаган кеңешти тездетип түзүш керек. Бул менин оюмча өкмөттүн тийиштүү токтомунун негизинде түзүлөт. А жерге форматы тезинен чечилиш керек. Кеңеш менен биринчи отурум өтүшү керек. Биринчи отурумга ошо эмгек мигранттары өзү, ишкерлер катышы керек. Анан тийиштүү мамлекеттик орган, бийликтин органдарынан өкүлдөр катышы керек. Анан чоң бир программа алып чыгыш керек. Программа эң жөнөкөй. Биз эми программа дебейли, иш план түзүп чыгыш керек. Себеби мына 20 жылда канча деген программаны көрдүк. Конкреттүү иш пландар түзүш керек. Анын ичинде мына бүгүн биз талкуулаган көйгөйлөр айтылыш керек, чечиле турган жолдор талданыш керек. Анын баары көрсөтүлгөн, кагазда бар. Болгон ошону иретине келтирип туруп, анан приоритеттүү багыттарын карап чыгып, эң биринчи кайсын жасайбыз деп анан жасап чыгыш керек. Эми атасак эң биринчи жана жеңилдиктер каралышы керек. Бүгүнкү күйүп аткан, абдан керек болуп аткан эмгек мигранттарына ар бир мамлекеттин өзүнүн шартына жараша мигранттардын шарты түзүлгөн да. Ар бир мамлекетке жараша түрлүү көйгөйлөр бар. Ошолордун эң негизгилерин карап чыгып, анан чечиле турган, тез карала турган нерселерин биринчи карап алышыбыз керек. Анан өкмөттүн ошо мигранттарга көңүл бура турган нерсеси, кайра мамлекетке алып келебиз, ошо мекенди көтөрөбүз десек, эң биринчи шарттарга карап коюш керек. Мигранттарга мен дагы бир айтам, эч нерсе кереги жок. Болгону тийиштүү шартын эле карап беришибиз керек. Укугун коргоп беришибиз керек, болду. Калганын өзүлөр эле кылып атат, өзүлөр эле жашап атат. Сиздер тараптан дагы сунуш болобу? Расмий түрдө. Биз расмий кагаз түрүндө да бердик, СМИден да көп бердик. Кудай буйрса, мен айткандай, сентябрда уже парламентте каралып баштайт. Жеңиш мырза, ыраазычылык билдиресиң сизге. Урматтуу радио көрөрмандар, сиздер биздин замандаш программасын уктуңуздар. Биз бүгүнкү чыгарылышыбызда мигранттардын сыртта жүргөн мекендештердин көйгөйлөрү, анан алардын деңгээли, Кыргызстан үчүн мааниси, экономикага кошкон салымы, алардын жалпы эле чечилбей жаткан маселелери жөнүндө кеп кылдык. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу Замандаш партиясынын лидери Жеңиш Молдохматов мырза болду. Берүүнү мен Түмөнбай Абдинов алып бардым. Марал радиосу өз берүүлөрүн улантат. Бизден алыстабай туруңуздар. Рахмат.